Салам, достор, баарыбызга кутман күн, баарыбыздын кармаган орозобуз кабыл болсун. Биз азыр Бакыян айылынын түштүк тарабында орун алган дөңдө турабыз. Бийиктен баары сонун көрүнөт демекчи, айылыбыздын жазгы сулуулугуна суктанып, анан ушундай учурда Бакыян жөнүндө Сүймөнкул Абдиев агабыздын жазган ырлары эске түшүп атат. «Кыйса да кыян бактарак, — дейт, — кыйшайбай эли жер деген, калкалап колдон келгенин кол шилтеп басып кетпеген. Күжүрмөн күчтүү элденмин, көздөгөнүн бербеген, — дейт. — Кыйса да кыян талдарды, кыя албас көк жалдарды, көгөртүп кайра башынан көрк берүүгө чамданды. Кайраты күчтүү элденмин, чыгарган чымыр балбанды, — дейт. — Кастарлайлы каректей, кабыл алып белектей, келечек муун өсүүдө жаңы өнгөн данектей, — дейт. — Аларда жүрсүн мактана, убакыт өтсө сен эстей, дейт. Ошол, достор, баарыбызга ийгиликтүү күн каалайм.